Doğru askeri institutunda kursan bol okup bitkenden 2013 yılda. Lekanski zvanyanı bergenden keyin Skul Çekara Başkarmalığının Karasay Çekara Kızmat bölümüne. Üçüncü Çekara Çağımda Yüzde Toğu'nun Orun Basar Kızmatına var dayındaldım. Alacaktı iştep çürüp Atayın dağın atıratın ikinci toğunun komandiri olup Spes atıratı iştedik. Ondan çıkıp Gücürmen Dayarısan Tarbiye İşleri boyunca Çekara Kızmat bölümlerini iştedik. Ana hazırlık günde, iki yarım, üç ay olup kaldı. Kulcak yolu kulun çeyreğe sağladım başlısı kızmatında. Kızmat ödüp çatam. Çekere kızmatında işteginime sıymıftanam. Çekere kızmat geri olup, asker kızmat geri olup kalganıma bu da eme atam muğalim. Bir oğal özüm yaş kezinde hazırlık gözü ötüp etken, yaş kezinde özü ötüp etken. Aldığa maksat koyacakken ben de şunda asker bulam, afiser bulam depçi. Al göygöge jetpeptir özün maksatına. Anan hazır kursu eki uulu barbız, eki uulu eki kız. Eki uulu eki uulu ten afiserbiz, eki uulu ten çeyre kızmatına kızmat kılabız. Kızlarız bolsa uluuz, ejem turmuş yolunda, özün übülös menen karındaşım student. Uşol apabız bolsa hazır üydö, al mugalim mektepte, şu men okuyan mektepte, men matematika mugalim bolup emektenet. Эми кулун чек ара застоосунда кызмат эми биз жанакындай офицер, прапорщик, сержант, солдаттар менен баарыбыз биргеликте өзүн белгиленген мамлекет чек араны кайтарабыз, чек араны кайтаруу биздин карама каршыбызда тарабызда баарына билгендей Тажик Республикасы менен чектешкен азыркы учурда баарыбызга белгилүү биздин мамлекеттин президенти Садыр Нурмажоевич Жапаров дагы биздин Улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Кырышев дагы айткандай контрабанда менен күрөш аябай катуу жүрүп жатат. Баарыбыз колдон келген аракетибизди күн түндөй кызматты кылып, аракетти кылып токтотууга көптөгөн иш-чараларды уюштуруп, анча-мынча аткезилген иштерди кармап атабыз, өзүн текшерүү иштерин жүргүзүп атабыз, Кудай буйурса. Мурунга караганда азыр кескин түрдө контрабандалык аткезилген иштерди токтоду десем жаңылышпайм. Ошо биздин максат чек араны татыктуу кайтаруу, сактоо, аткезилген иштерге жол бербөө, өздүк курамды тарбиялоо, ошолорду келечек муунду тарбиялоо, ошолорго үлгү болуу, Кудай буйурса, ошол аракет менен иштеп атабыз. Урматтуу чек арачылар, азыр силер менен АК-74 үлгүсүндөгү автоматтын тетиктери боюнча сабак өтөбүз. Ошону баарын силер жатташыңар керек. Сондуктан азыр баарыбыз эмнеден турат экенин баарыбыздын катары менен жазабыз. Ар бир чек ара кызметтин жөнөтөрүнүн алдында ар биринин өзүнүн характерине, мүнөзүнө жараша составды түзүш керек. Эки аскер кызматкери ал жакта чек араны кайтарса мүмкүнчүлүктөрүн түшүнбөстөр болбош керек. Ошондуктан чек араны кайтарып жөнөтөрү алдында чек ара кайтаруу планын түзүү үстүндө ар бир аскер кызматкерин биз ушинтип мүнөзүнө характерине жараша бөлөбүз. Чек ара кызматтерин кызмат кылуусун, кызматты уюштуруусун күндүзү дагы, түнү дагы ар кандай өзүнүн жолдору бар. Ошол жолдор менен барып текшеребиз. Кызматты жакшы кылгандарын сыйлайбыз, ар кандай эс алуу беребиз, например, жакшы кылбагандарын өзүнүн жолу менен кичине тартип жаза чарасын кылабыз. Ошентип баягы бирибизди бирибиз тарбиялабасак, бастыга жылыш кыйын. Эми негизи биздики бир күндүк мамлекет чек араны кайтарууга ушу мен тарабынан чек ара заставасынын башчы тарабынан чечим кабылданат. Ошонун негизинде чек араны кайтарабыз бир суткан ичинде. Анан абал өзгөрүп кеткен учурда ошол чечимге өзгөртүү киргизилет. Ошол чечимдин негизинде бүт бардык нерсе мыйзамдын, уставдын, командирлердин талаптарынын, буйруктарынын негизинде иш чаралар жүрө берет бияка. Эч кандай тоскоолдуктар жок. Колубуздан келишинче туура так иштеп алганга аракет кылабыз. Кесип эми ар бир атуулдун, ар бир жигиттин бул мамлекет чек араны, мамлекеттин бүтүндүгүн кайтаруу форма кийбесе дагы милдети. Ошондуктан эми биз форманы кийип,
элдин кызматын алалык деп чечтик. Себеп дегенде жана айтып өткөндөй ата баягы атасы жет дегенге атанын тилеги ошондой болот экен да, мен жетпегенге менин балам жетсин депчи. Ошондой болуп эле биз дагы аскер кызматкерине жөнөтүштү. Өзүм дагы оюм бар эле кичинекейден баягы атам мектепте өзүмө тарых сабагынан анан физкультура сабагынан берчи. Ошол учурда эле бизди спорт жагына тарбиялап, жанакындай аскерге чейинки даярдык сабактарынан берчи. Анан ошондон кызыгып отуруп аскер кызматкери болуп калдык. Азыр үй бүлөлүмүн, келинчегим дагы аскер кызматкери болуп, повар кызматында иштейт, ташпоочу. Азыркы учурда бир кыз, бир уулдун атасымын. Кызым 2017-жылы туулган, аты Айчырай. Азыркы учурда биздин жаныбызда. Залгар 2017-жылы туулган, ал дагы жаныбызда. Ал 2.5га чыгып калды, кызым 4.5га чыгып калды. Келинчегимдин аскер кызматкери болуп дайындалганына мына жакын арада эле 3 ай болойнуп калды буюрса. Ага чейин жаныбызда мен каякта кызмат кылсам ошол жакта балдарды биздин тамагыбызды даярдап эле жүргөн. Анан баягы жалгыз эле иштеп жүрө бербей, ашпоочу аял кишинин колунан тамак ичкен солдаттарга да жакшы тамак кичине даамдуу болот, жакшы жасалат дегендей. Негизи келечек жаштардын колунда деп баарыбыз билебиз, айтып жүрөбүз. Ошондуктан жаштар азырдан колдон келсе бузулбай, баягында туура эмес иштерге аралашпай, баарыбыз биргеликте патриотический сезимдерди ойготуп, биргеликте иштесек, баарыбыз бир муштун болсок, Кудайым буюрса баарын жеңебиз деп, баарын орундатабыз деп ишенем. Алардын баарына каалап кетет элем. Алар да чын дилинен мамлекетке, элибизге, жерибизге кызматын кылышын. Ушу 30га чыгып аткан жигиттер, Кудайым буюрса, Кыргызстандын келечегин оңдой турган жигиттерден, кыздардан болсун деп тилеп кетем буюрса.